Урматтуу кыргызстандыктар, Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын колдоочулары, мүчөлөрү, баарыңыздарга белгилүү болгон Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын төрагасы, бүгүнкү күндөгү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жетинчи чакырылышынын депутаты Мадумаров Адахан Кимсанбаевичке болгон жанакы физикалык басым деп айтабызбы, бийлик тарабынан, анын ичинде ушул вице премьер министр, күч түзүмү боюнча Камчыбек Ташиевдин сый урматсыз кайрылган сосунсуз жоругу боюнча кайрылуу жасап, Мадумаровго тийишпе, колуңду тарт, асылба, өз ишиңди жаса. Мадумаровдун эмеси, жолу бул улуу инсандардын жолу жана башка деген бир талаптар менен келишип, ушул кайрылууну жасайлы деп чакырышкан экен. Сиздер менен мүмкүнчүлүк болушунча түз эфирде чагылдырып турууну аракеттенебиз. Мыйзам, ыйман, тазалык биздикичи. Ураан ушундай чакырып атышат: биздики ыйман, мыйзам, тазалык. Биз мыйзамдан эч кандай сыртка, алыс чыкпайбыз, ушул мыйзамдуу талаптарыбызды айтабыз деп турушкан учур. Ошол биздин коопсуздугубузду караганы атайын ушул аймактык коопсуздук кызматынын жигиттери да келип турат, аларга дагы ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу мекендештер, бүгүнкү 11-июнга жолугушууну уюштурганыбыздын бир себеби болгон, биз эл өзүбүздүн талабыбызды 900 адамдан турган адамдын колу менен бекитип, парламентке биринде барып тапшырганбыз. Ошондон бери көп эл айтып атат: эмнеге курчаттыктар чыкпай атат, эмнеге курчаттыктар унчукпай отурат үйүндө башын катып деген сөз болду. Биз колдон келишинче адамдарга ушундай бир маалымат берип, сабырдуу болгула, туруп тургула деп ушул күнгө келдик. Мындай кылганыбыздын себеби эмне болду? Биздин арыз мыйзам чегинде 10 күндүн ичинде каралыш керек эле. Каралбай, жанагы биздин өкүлүбүз, Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын лидери Адахан Мадумаров убакыт сураса дагы, ошого убакыт бербей койду. Андан башка биз ошол эле кайрылууну Өзгөн районунан депутат болуп барган Улукбек Ормоновго жөнөткөнбүз, Сатыбалды Элмырза. Элмырза Сатыбалдиевке жөнөткөнбүз. Алар бир ооз кошуп койгон жок. Эми мындан чыкты, мына бүгүн эмне кылышыбызды билбей, мына бүгүн азыр арманыбызды айтсак болот. Биздин айтарыбыз: ушака киришпей, эмоцияга алдырбай, бийликтен жакшы кабарды угуп алып туруп, андан кийин баштайлы дегенибиз. Баардыгыбыздын оюбуз бир гана: биздин жерибиз болгон кереметтүү ушу Кемпир суу сактагычыны сактап калуу болгон максатыбыз. Элдин ушагына кирбейли деп кайрылганбыз. Ошол нерсеге жакшы көңүл бурбай, бизди бул Өзгөн районунун, Өзгөн району эле эмес, жалпы түштүк райондорунун өкүлдөрүнө силер кимсиңер деген мааниде көңүл да бурбай, бүгүнкү күнгө чейин жооп бербегенден кийин бизде ушундай ой пайда болуп атат: бул эл силер кимсиңер, силерсиз эле чечип коебуз деп. Биз ушуга каршы болуп атабыз. Эми мындан ары дагы бул боюнча көп көп чогулуу болот деп ойлойм. Кемпир Абадтын сатылып кетишине, берилип кетишине, элди көңүлгө албай ушундай чечим кабыл алган бийлик төбөлөрүнө, айрыкча президентке и жанагы УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевке катуу талаптарды коюу менен бирге мындай жолго барбашыны биз талап кылабыз. Анткени биз ушуга толук укугубуз бар, себеби биз аз эмес да, 900 адам, 900 адам кол коюп туруп жөнөткөн кайрылууну такыр көңүл бурбай койсо, бизде кандай башка айла жок. Ушуну жалпы элге жеткиришибиз керек. Эл менен кошо чыгып, ушуну өтүп кетпешине биз каршы турушубуз керек. Туугандар, ушул бүгүнкү маалымат каражаттарынан мен угуп атам. Кара Дарыяда 60 гектар жерибизди ким берип берди деп таң калып отурушат. 60 гектар эмес, бул жерде 6000 гектар жер өтүп кетип атат, эч ким унчукпай отурат. Ушул бойдон эми, туугандар, ар бириңер өзүңөрдүн оюңарды айтсаңар, ошону менен ошого жараша анан мамилени жасасак. Урматтуу түз эфир көрүүчүлөр, бул кайрылууда өзүңүздөр баамдагандай, Кемпир-Абад маселесин дагы маселеси боюнча кат дагы жибергенбиз. Ал катта биздин эмне жооптор келе элек. Кемпир Абадтын өтүп кетүүсүнө жол бербейбиз, ал үчүн дагы мындай жыйындар көп көп болот деген сөздөрдү айтышууда. Иштериңди алыстырбайсыздарбы, урматтуу мекендештер? Эми жерде деле жетишебиз да. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Биздин бүгүнкү кайрылуубуз журт башы болгон урматтуу президентибизге болмокчу. Биздин үнүбүздү парламентте биздин шайлаган инсаныбызды сүйлөтпөстөн, убакыт бербестен, үнүбүздү карап бере турган кишилерге сүйлөтпөй, убакыт бербегендиги үчүн биз эл ушул жерге чогулуп кайрылып отурабыз. Урматтуу президент, сизден сураныч: мына биздин Кемпир Абадтын маселесин толук түрдө өзүбүздүн Кыргызстандын пайдасына чечилүүсүнө кайдыгер карабаңыз. Биздин бир карыш жерибиздин дагы өзгө элге өтүп кетүүсүнө биз каршыбыз. Биз өзүбүз шайлап, 25 000 голос алып барган депутатты колун сындырып, өзү каалагандай бийлигин жүргүзө турган УКМКнын башчысына биз каршыбыз. Негизгиси, мына ушундай басымдарды жасап, биздин үнүбүздү укпай жаткандарга айтарым: эл сиздерди шайлап барды ошол жерге. Ошол жерде отурган 90уңуз дагы биздин лидердей болуп, элдин үнүн алып чыгыңыздар. Мамлекетибиздин бир карыш жерин дагы бербеңиздер. Сиздерден сураныч. Эл өкүлдөрү, сиздерге да кайрылам. Ошол жерде үнүңүздөрдү катпай, бир гана Адахамга керек эмес Кыргызстан, сиздерге да керек. Ошол нерсени сиздерге да кайрылып, мынабу 1000 кишинин колу коюлган биздин арызыбызды карап бериңиздер. Сиздерге дагы ушул арызыбызды мына ушул кайрылуу менен жасадык деп эсептеңиздер. Сиздер дагы ушул үнүбүздү алып чыгып, мекенибиздин бир карыш жерин дагы өзгө элге бербеңиздер. Сиздерден сураныч: өзүбүздүн пайдабызга чечип бериңиздер. Эч кандай биздин эл шайлап барган өкүлдөрдү басым жасоого эч кимдин укугу жок. Өз кызмат ордунан пайдаланууга УКМКнын башчысынын да укугу жок. Биздин үнүбүздү алып чыккан ар бир депутатты коргоп алганга өзүнүн шайлоочулары дайым даяр. Туура. Туура айтат. Туурабы, элим? Мына калдайган элибиз менен сиздерге кайрылып жатабыз. Урматтуу депутаттар, көзүңүздөрдү ачыңыздар. Мамлекет бирөө гана. Бийликтен эч кандай коркпоңуздар. Бийлик сиздер бар үчүн бийлик, эл бар үчүн бийлик. Алар элдин үнүн угуш керек алар. Эл жок жерде эч кандай бийлик дагы жок, эч кандай мамлекет дагы жок. Ошон үчүн биздин үнүбүздү угууга милдеттүү деп билемин. Урматтуу президент, эл атасы болгонуңуздан кийин баардыгына өзүңүз тегиз карап чечип бересиз деген үмүттөбүз. Биз, түштүк эли, сизден үмүт кылып калабыз. УКМКнын төрагасы, мына көрүп атасыздар, дайым депутаттарга басым жасап атат. Биз ал кишини алмаштырып, башка инсанды коюңузду талап кылабыз. Туура. Талап кылабыз. Кечирим сурасын керек. Ал айтасыз дагы. Сиз дагы даярданып туруп. Саламатсыздарбы, урматтуу ушу бийлик өкүлдөрү! Биз эмне үчүн келип атабыз? Азыр ушу сиздерге бир кайрылуу жасайлы деген ой максат менен ушу Куршап эли, жалпы Өзгөн эли чогулуп отурабыз. Эмне дейбиз эми? Баягы Жакшы жигит эл камын ойлойт, жаман жигит өз камын ойлойт дейт. Сиздерден өтө чоң үмүтүбүз чоң эле. Ушу мамлекетти өнүктүрөт, өнүккөн мамлекеттердин катарына кошот деген ой тилек менен ушундай бир шайлоолордо жапа тырмак баардыгыбыз шайладык элек сиздерди. Эми азыркы жүргүзгөн саясатыңыздарга биз түп тамыры менен каршы болуп атабыз. Бул эмне деген маскарачылык болуп атат? Мына көрүңүздөр, ушу урматтуу Садыр Нуркожоевич, сизге ушундай бир жакшы ишеним болду эле. Эми карасаңыз, эми эмне деген? Эми сиз өзүңүз айттыңыз элеңиз, мага 6 ай убакыт бергиле деп, 6 ай дагы эмес, 2 ай убакыт бергиле деген ушундай бир жакшы сөздөрүңүз бар эле. Азыр эми ошолордун бирөөсү да жок болуп атат. Мындай кылганыңыздар өтө туура эмес. Баягы жакшы жигит дейт, малын сатат, элин катат дейт, жаман жигит элин сатат, малын катат дейт. Куду ошондой деңгээлде болуп атат. Сиздерди мына караңыздар эми, урматтуу Камчыбек Ташиевич, Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич, мына сиздин бул кылган жоруктарыңызга да элдин баардыгы нааразычылык билдирип атат. Сиз эч качан мындай мойну жоондук менен же болбосо бир ушундай коркутуу үркүтүү менен элди эч качан алдыга сүрөп кете албайсыз. Биз толук ишенип калдык сизге. Баягы билимдүү болсоң бийиксиң, билимсиз болсоң кийиксиң дейт. Баягы өңүң суук болсо да, сөзүң жылуу болсун дейт. Сиздин ушундай Жогорку Кеңеште ушундай сөздөрдү айтканыңыздарга биз абдан капа болдук. Өтө туура эмес сөз сүйлөп атасыз. Бул сиздин ушундай сүйлөй турган деңгээлиңиз эмес эле. Анан эми биз кечээ жакында дагы ушу кайрылуу жасадык. Бир 900 адамдан жогору адамдар ушундай бир жакшы сиздерге, Жогорку Кеңешке кайрылуу жасадык элек ушу компромат маселеси боюнча. Айланайын, ушу сиз өзүңүз айттыңыз элеңиз, 1 метр дагы жер берилбейт деп. Эми бул жең ичинен азыр угуп атабыз, ушундай эл алдында, ушундай эл ичинде кептер угулуп атат, жең ичинен ушундай берилип кетти деп. Ошол боюнча ушул Жогорку Кеңешке биз кайрылуу жасаганбыз. Ошол боюнча маселени көтөрүп, эл алдына алып чыгышыңыздарды талап кылабыз. Айланайын, келиңиздер, баягы ач тоюнат, сук тоюнбайт дейт. Өлсөк баардыгыбыз 2 метр жерге барат экенбиз. Омар Хаямдын бир жакшы ыры бар: Миң түркүн оокатынан бектин байдын дейт, ширелүү өзүң тапкан арпа наның. Ачка жүр кешигин ичип күн көргүчө колунда бийлиги бар акмактардын дейт. Келиңиздер, өлүп баратсак да чындыкты сүйлөйлүчү. Туура. Эмне дейбиз эми? Ушундай ошол жерде ушундай Адахан Кимсанбаевичти көз көрүнө эле ушундай жамандаганыңар бул туура эмес. Биз түк каршыбыз ушундай нерселерге. Анан мына соц тармакта ушундай жалган жалаларга эч качан чек кое албай атасыздар. Эмне үчүн чек кое албайсыздар ушуларга? Айланайындар, эй, бийлик 100% сиздердин колуңуздарга өттү. Бийликти өткөзүп алып туруп, эми ушундай терс көрүнүштөргө барганыңыздар бул туура эмес. Келиңиздер, ушул боюнча элдин маселесин, элдин кайрылуусуна жооп кайтарып бериңиздер. Биз сиздерден ушуну талап кылабыз. Келиңиздер, ошо мамлекетти өнүктүрүп, ушундай бир жакшы өнүккөн мамлекеттердин катарына кошпойсуздарбы? Эми качанкыга чейин ушундай болобуз? Мына мамлекетти көрүп атабыз, өнүп өскөндүн ордуна кайра аркага кетип атабыз. Эч кандай жылыш жок. Баягы кыргызда жакшы сөз бар: жигиттин сөзү өлгүчө өзү өлсүн дейт. Айланайындар, кан бир сүйлөш керек, эки сүйлөгөн кан элине бүлүк салат дейт. Мына ошондой болуп атпайбы, карабайсыздарбы? Эми качан өнүгөбүз? Мына кымбатчылык күндөн күн санап өсүп атат. Ушунча эл нааразычылыгын билдирип атат. Соц тармактарда көрүп атасыздар, бүт сиздерге болгон нааразычылыктардын баардыгы соц тармактар жайнап кетти го. Келбейсиздерби эми? Ушул бир мамлекетти өнүктүрүүгө салымыңыздарды кошпойсуздарбы? Мен ушуну талап кылат элем. Ушу компромат маселеси боюнча дагы эртеңки күнү Жогорку Кеңеште көтөрүп, ошо элдин талабын ачык элдин алдына айтып, ушу жооп берип коюшуңуздарды мен суранам сиздерден. Бул жерде дагы бир сөз кошуп койсом болобу? Айрыкча мына сөз сүйлөп кетти Камчыбек Ташиевдин. Мына ушул жерде турган 3000, 4000 адамдын алдында сөз берген да өзү. Ушул жерден баардыгыбызга угуза, ал жаңылыктар баардыгы соц тармактарда, интернеттерде кеңири жайылган. Эми ушул сөздү элдин астында айтып, кемпир болду, эл чечти, болду калды деп туруп, экинчи бетин, экинчи жүзүн көрсөтүп атат азыр ушул тапта да. Бул эки жүздүү болбош керек. Андан кийин анысын дагы мейли, биз чыдайлы эми, балким, ага башка күчтөр да таасир этип аткандыр. Но биз бир нерсесине тан бердик да. Азыр ушул ойлонуп турган, кыжаалат болуп турган учурубуз. Бул сөздү аксакалдар келип айтса болмок эле. Эми бул жерде, тилекке каршы, ошо аксакалдар жок. Ошон үчүн мен айтууга ошо аргасыз болуп атам да. Камчыбек Ташиев улуттук, мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы болуп туруп, жалпы элдин коопсуздугун, бүтүндүгүн сактабай, кайра тескерисинче, Жалал Абадта жанагы спортсмен балдарды топтоп алып туруп, уран кыктырып, элди коркутам деген ою болсо, анда терең адашат. Кыргыз бир кан көргөнгө чейин Кудай бетин ары кылсын, андай болбосун. Мындай кыйкырыктарды биз мына Чеченстанда көрүп атабыз, Ахмат сила деп атат. Украинада Бендералардын кайкырыгын көрүп атабыз, «Слава Украине» деп. Анын арты эмне болуп атат? Анын арты кандар төгүлүп атат. Биз каалабайбыз ошондой кан төгүлүштү. Чыныгы алиги улуттук коопсуздук комитетинин төрагасы болсо, Кемпир Абадыбызды ордуна коюп койсун. Эл тынч отурган элди өзүнүн ошо өзүнүн ыктыярына койсун. Биз тынч жашагыбыз келет. Биз тынч жашайбыз деп, өзүбүздүн жерди берип коюп, ошонун эсебинен биз отургубуз келбейт. Биз кереметтей болгон жерибизди бергибиз келбейт. Ошон үчүн бизди коркутам деп, үркүтөм деп, басып коюп, жерибизди берип коем деген бул терең адашат. Эртең ошого керек болсо, элдер ушу бир бетин ары кылсын, андай болбосун. Кокус бир кан төгүлүп кетсе, бул жерде араздашуу болуп кетсе, анын арты жакшылык менен бүтпөйт. Муну эскертип коеюн. Менимче, баары колдош керек. Туура. Кымбаттуу элим, журтум, эми мына жерге чогулушубуздун себеби неме? Эми жогоруда Кемпир Абад тууралуу неме, кайрылуубузду жазган немебизди айтып кеттим мен, аларды кайталагым келбейт. Эми мен кечээги эле мынау Мадумаров тууралуу парламентте болгон немени айткым келип атат. Ушунчалык немем кайнап, мага окшогон энелер, мага окшогон канча деген неме, Бүтүн Кыргызстан саясий партиясын колдогон колдоочулар. Мен неме, УКМКнын немеси Камчыбек Ташиев эми мынантип кол көтөрүлүп кетет экен, менин дагы колумду сындырып койбо. Менен ала турган дипломум деле жок, мен бир катардагы пенсионермин. Сен ушу интеллигент болуп, неме кылып туруп, сен сүйлөбө, колуңду сындырам деген бул общий интеллигент адамга жарашпайт. Сенин ордуң ал жер эмес экен. Сен МЧСте иштеп жүрдүң эле, ошо табияттын немесине кырсыгы болгон жерге эле барып жүрчү адам экенсиң. Андай болуп неме кылып сүйлөбөш керек. Биз Адахан Мадумаровду канча деген добушубуз менен колдоп неме кылганбыз. Ал Адахан Мадумаров конституциянын гаранты катары неме кылабыз. Ушунча адамдын добушу менен биздин үнүбүздү, биздин ой талабыбызды жеткизет деп ошол кишини шайлаганбыз. Анан кийин онун элдин немелерин айтып койсо, колун сындырам, бир келди курчапка келип, немеңди жанчыйын деп, дагы бир жерде айткан, тилиңди жулам дейт. Сен кимсиң тил жулгуч болуп, кол сындыргыч болуп? Адахан Мадумаров, кудай кааласа, президент кылабыз. Сен Садыр Жапаровду неме дебедиң беле деп, ой, президент кылам деп? Кудай буюрса, ошол убакта келет. Камчыбек Ташиевич, камчы деп, анан сага камчы дебей, анан эмне деп кайрылыш керек? Аты бар да, ошо атын айтат да.